Бүттү, бүттү, мына фартугуң даяр, кеттик, биз эфирде экенбиз, баштайбыз. Ооба, урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин ашканага дагы келип чуркап келе калдык. Бүгүн биз болсо эмне жасайбыз? Бүгүн көп сүйлөгөн жумуртка деген аталыштагы жумуртканы кууруп беребиз. Болбосо ушакчы жумуртка, э? Ушакчы, болтун кыскасы. Ооба, негизи орусча аталышы бул яичница болтунья деп коет го, анан экөөбүз которуп койдук. Бүгүн биздин Эмнелер мына, керек? Калемпир, кызыл, биздин да жашылчабыз, анан сосиска, жумуртка, анан май. Майды Болду. дароо биринчи салып алалы. Ооба, мен сковородканы күйгүзүп, койгонсуң, ысытып, күйгүзүп койдум. Азыр болсо Бизге баардыгы керек делеби? Ооба. Же Жок, жарым жарымын эле. Жарымын эле, э? Аябай майлуу болуп калат. Бысымылда. Биз болсо мынтип алып туруп жумуртканы азыр чалабыз. Вау, бул сонун Таштанды эрип турбайбы. Сен ойной бер ушинтип, мен Мен тамак ойной берейин, жасай сен берейин. жасай бер. Албетте, мага дагы айтып кой, эмне жасап турайын? Ооба, азыр болсо сен калемпирди туурай бер. Кандай кылып туурайын? Ичке кылып, узун узун, ичке, узун узун, ичке ичке. Ичке ичке, узун узун, йоу, йоу, кеттик анда. Кете бер деп койдум. Жакшы. Жакшы бар. Ушундай боло Жол береби? шыдыр болсун, ак жол. Ушундай болот, э? Ооба, кичине ичкерээк белек, өзүңдөй кылып, ичке кылып. Өзүңдөй деле кой, мен ар жагын түшүнөм да. Мынакей, ичкерээк кесип салайын. Биз болсо ага чейин жумуртканы Чалабыз, э? чалабыз. Жумуртка чалып, алуу, кандайсың дейбиз. Алло, кандайың, жумуртка? Жакшысыңбы, жумуртка? Опа. Белек ичкерээк, өзүңдөй кылып деп атам го. Редактор да Анан кулагым айтып атат, ичкерээк. Ооба, кара туура дейт. Калемпир кара. Кыскарт дейт. Анан ортосуна туз кошобуз жумурткага. Татымына жараша, э? Опа. Аны чалабыз монтип, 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 монтип. Жиниңиз келип атса, ушул жумурткадан чыгарып алсаңар болот. Сен жиниң келип атат окшойт, э? Жиним келип атат эртең менен. Эмнеге жиниң келип атат, айтчы, мына сырларыңды аччы. Айтпайм, мен айтпайм, мен Айтчы эми. Негизи эле айтпайм. Негизи эле айтпайм. Анан биз сосискаларды тоголокчо кылып туруп туурайбыз. Мен батыраак туурайт окшойм. Биздин майыбызды бир карап кой, шеф болот. Мен болсо майды кичирейтип коеюн, э. Тын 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 тын. Анан узун бойдон калтырдым, анан? Анан ортосунан кесип коесуң го дейм, аябай эле узун болуп кетти, өзүңдөн да узун болуп кетти го. Бегимай түнү менен КВН көрүп чыккан окшойт, элди күлдүрөм деп аябай күлдүрүп атат. Тамаша, экиге бөлөйүн, э, ортосунан, э? Үчкө бөлүп койду. Чынын айт, экиге, үчкө? Экиге, экиге. Төрткө? Өзүңдүн да көз карашың боюнча кандай болуп атат? Же Өзүмдүн андай көз карашым өзүңдүн боюнча көз карашың узунураак болуп атат дагы. Ошо сүрөттө кандай эле, мен күлкү болуп. Элнура, сүрөттө кандай эле? Алло, Элнура, сүрөттө кандай эле, айтып койчу де. Мынакей, булар дагы Негизи майдараак коеюн. Өзү рецепт боюнча бир эле сосиска болчу, бизде бүгүн сарделька. Анткени биз деген оператордон экөө бар. Ооба, оператор Үн бар. режиссер бар, башкы режиссер бар. Анан Эля дагы бар. Эля деген ким десеңер деп баштайт. Элнура бар, ушунун жарымын жей турган. Аба ырайын окуйт го, ошол кыздыкы. Биздин шеф деп коеюн, э, мына кыргыз редакциясынын шефи Элнура Калыкова, Калыкова 02. Оператор байкелерибиз бар, Урмат байке тартып атат. Урмат байкени мынтип тартып коеюн дегем, өзүн да көргөзүпчү, мүмкүнчүлүк болбой Көпчүлүгү атат да. Бүттүңбү калемпириңди? Эмне кылалы, эмне кылалы? Болду, азыр мына биз болсо могу сарделькаларды жумурткага салабыз. Жайыраак сал, алтыным, жайыраак сал. Жок, мен Чачыратпа. аябай ачык болуп кеттим белек, түшүнбөй Шашпа. атасыңбы? Шашпа. Опа. Анан? Анан Могулар сал. жетет го дейм, э? Сал, эң көп болуп эле койсун. Ой, дагы кийинкисине? Жумуртка алып чыкчы дагы бирөөнү. Дагы бир жумуртка, э? Муздаткычтан. Бүгүн бизде сиздерге айтып өткөндөй эле, басма сөз күнү болгон үчүн баардык рецепттерди ачып беребиз. Ал албетте, эмне рецепт деп кызыгып аткан болсоңуз. Экөөнү алып чыгайыкчы. Экөөнү, э? Ооба. Жалпы кадр сыртындагы адамдарды да көргөзөбүз. Мисалы үчүн, биздин бул микрофонду ким тагат, кулагыбыздагы кулактыкты ким тагат, бизди ким тартат, башкы режиссер ким, баардыгын сиздерге бүгүн көргөзүп беребиз. Бүгүн бизге баардыгы уруксат, себеби бүгүн биздин күн. Мына, экиге бөлөйүнбү? Бирөө жетеби же дагы бирөөбү? Дагы бирөөнү. Дагы бирөө, э? Мынакей, кантет, алланайын, кантет. Бүгүн майрам, бүгүн той. Абелек. Албетте, бүгүн майрам. Муну жабайын дагы, кайра салып коеюн. Бүгүн бизге баары уруксат. Тамагыбыз тузу көп болуп кетсе да уруксат. Салып салчы муну немеге. Макул, шеф повар, макул. Сиз эмне дейсиз, баарын аткарууга даярмын го. Мен эмне кыла берейин, айтчы, эмне кыла берейин? Биздин көрүүчүлөр менен сүйлөшө бер. Биздин майыбыз болсо эрип баратат. Азыр болсо сиздер менен жагымдуу музыкалык чыгарманы угалы, урматтуу телекөрүүчү. Мен болсо тамакты аралаштыра берейин, анан Анан кууруйбуз, э? Кууруйбуз. Мынакей, баардыгы даяр болгону, даярдалган мынакей майга кууруйсуздар. Ал эми азыр сиздер үчүн жагымдуу музыка. Мына, биздин дагы тамагыбыз даяр болуп калды. Жыты аябай сонун келди да, калемпирдин жыты негизи эле. Даам. Аябай. Даамды сонун ачат, э. Мынакей, биздин тарелкеде ийдеп турат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, негизинен ашканада мырзаларга дагы, айымдарга дагы, жалпы шеф поварларга жардам берүүчү. Негизи биз спорт жасаганда дайыма спорт кийимдерин кийебиз, ал эми ашканага келгенде бизге дал ушундай сонун фартуктарды даярдап берген. Атайын биздин мынакей экранга чыгып аткан номерлерге байланышып, өзүңүздөргө каалагандай буйрутма берсеңиздер болот. Ал эми биздики Таң Шоола, мынакей, өзүбүздүн логотип, баардыгы даяр. Ал эми тамагыбыз дагы даяр экен. Биз болсо табакка, тарелкага салалы дагы, азыр экинчи кабатка экскурсияга барабыз. Бегим айым мынакей салып аткан учуру. Бул эң сонун, көп сүйлөгөн сосискалар деген аталыштагы Көп сүйлөгөн жумуртка. Көп сүйлөгөн жумуртка. Сосискалар да сүйлөп баштадыбы? Че-то эмнегедир угулуп кетип атат. Кооздойбуз эми, э? Азыр эми кооздоп коебуз. Мынакей, вау! Биз муну жалгыз эле өзүбүз жебейбиз. Муну көбүрөөк жасаганыбыздын себеби дагы, нормадан көбүрөөк жасаганыбыздын себеби, азыр үстүңкү экинчи кабатта биздин жалпы команда менен чогуу жейбиз. Алар, албетте, үн режиссеру, башкы режиссер, операторлор, редактор. Мынакей, баары даяр. Биз эми экинчи кабатка кеттик, экинчи кабатка кеттик биз. Анан ушул Фартуктарыбызды калтырып ашкананы салалы, э? биз эфирден кийин жууйбуз. Жаман мен чыга бер сен. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, фартуктарыбызды калтырып коелу. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз экинчи кабатка кеттик, кеттик, кеттик. Себеби экинчи кабатта бизди көп адамдар күтүп атат. Аларга дагы ооз тийгизиш керек дегендей. Себеп дегенде, биздин талкууда абдан көп адамдар бар. Ал эми Мен каяка? болсо ушул жерден Күнүнө? селфи тартып коеюн, э. Бегим айым күндө төрттөн ашык селфи кылат керек ана. Мынакей, урматтуу Мен телекөрүүчүлөр. тартып коеюн тамак менен. Мына, достор, ушул жактан биздин кирүүчү Ооба, башкы кирүүчү жерибиз. Ооба, башкы кирүүчү жерибиз. Анан ушул жерден ар Баардык кир коноктор. Ооба, ким Ким өтсө, келсе. ушул күзгүдөн сүрөткө түшөт. Бул белгилүү НТСтин күзгүсү, менин жакшы көргөн күзгүм. Ооба, жалпы ырчылардын сүрөттөрү да бар бул жерден. Андыктан мынакей, жалпы кире беришибиз ушул жер. Эми экинчи кабатка сапар алабыз. Экинчи кабатта болсо биздин жалпы редакция күтүп атат, себеби биздин колубузда көп сүйлөгөн жумуртка аталышындагы тамак. Биз болсо кеттик.